Elbaşı degenler. Bularga jardan bergendin orduna kelip anan zorgo kurup atkan fundamentin talkalap taşasa kim günölü buga. Her жерде жашап жүрдүм. Эми фундамент куюп, эми үй салам деп атканда балдарым чоңоюп эмиш деп коларага жарап калганда. Мен эми ушинтип калса анан кийин ичим туз кайганда ачышат экен да. Анан эми бул жердин моралдык, материалдык чыгымдары эмне болуп кетип атат? Мына былтыр үй салам деп аракет кылган эле. Эми чындыкты биз издейбиз. Şu адамдардын фундаментин кайтарып куруп берсин деп биз сиздерден улуу урматтуу президентибиз, улуу урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев укам шуларга жардам берип силердин өзүңөр карабасаңар эч ким карабай атат. Аксакал, мен жоопкерчиликти алып берейин. Мен колдон келген аракетим сизге жардам берейин. Бирөөнүн эптеп тургузган, эптеп кылып аткан турмушуна ошол элдин башчысы катары, ошол айылдын лидери катары, же айыл өкмөт башчысы катары минтип карап турганы билбейм. Бул жогору жактагы өтө жакшы кетип аткан чоң саясаттагы лидерлердин кадамына бир бут чалыштыруу же болбосо бут тосуу менен барабар деп сүрөттөп берем да. Мен мындан башка сөзүм жок менинчи. Assalamu alaikum урматтуу Швега программасынын көрүүчүлөрү. Биз бул жолку чыгарылышта бир аянычтуу тагдырды сиздерге бир баяндап берейин деп турабыз. Себеп дегенде мына ушул Каттаталдык айыл өкмөтүндөгү Аданова Айчүрөк деген эженин тагдыры тууралуу сиздерге бир чагылдырып берейин деп атам. Себеп дегенде менин жанымда ошол эженин, Айчүрөк эженин жакын туугандары турат. Коңшулар менен биргечи. Но аркамда турган омкорулган цементтер бул бир кезде ушул Айчүрөк эже 2021-жылы сатып алган жерге пайдыбал салган экен да, фундамент курган экен. Анан муну ушул Каттаталдык айыл өкмөтүнөн, анан архитектурадан ушул жер адистери келип, бул жер мыйзамсыз берилген деп туруп, анан келип тракторлор менен сүрүп, оодарып, ушу эптеп 50ге чыкканда эптеп 2 комнаталуу үй салып алайын деген Айчүрөк эженин максаты ташкап, кыскасы же үйдөн жок, же чүйдөн жок. Азыркы мезгилде 2-3 баласы менен талада экен. Жашы 54-кө чыгыптыр. Ушул Швега программасынын эшигин каккылап, ушул бир туугандары, коңшулары кат жазышып, атайын кайрылышкандан кийин мына ушул нерсе биз чогулткан документтер боюнча, биз териштирген иштер боюнча көрсө, эч кандай мыйзамсыз эмес экенин, ал эмес мына ушул жерди Айчүрөк эжеге саткан адамды да кошо эшитип келип, анан атайын бир адвокаттык кеңешмелерди да алып, консультацияларды да алып, анан көрсө бул иш боюнча күрөшсө болот турбайбы? Ошол кездеги ушундай бир мерездик менен иш кылган айыл өкмөттөрдүн аракеттери мыйзамсыз болгон турбайбы? Кайра бул жерди кайтарып, тууганыбыз жашы 60ка чамалап калган Айчүрөк энеге бир үй тургузуп берели, жерди алып жардам берели, аша жол менен болсо дагы үйлүү кылып коелу, балдары үйлөнө турган убак болуп калыптыр деп, кыскасы туугандары чогулушуп, бир муштумга биригишип, анан азыр ошол Швега программасы аркылуу коомчулукка өзгөчө ушул биздин президентибизге чейинки кайрылууларын жолдойлу деп даяр турушкан чагы. Азыр саламатсыздарбы? Мен жанымда турат Аксакал келиптир. Бул жерде мына ушул Айчүрөк эжеге жерди саткан агабыз да келиптир. Сиз коңшусу болосуз. Бул жак болсо ушул Айчүрөк эжебиздин тууганы болот дегендей, бир тууган жээни. Сөз башынан болсун да, окуя качан болгон, кантип болгон, анан кандай аракет менен чектелип калдыңыз? 2018-жылы Айчүрөк мына ошо Кочкор Маматтан жер сатып алдым деди. Сүйүндүк, жакшы экен, жакшы болуп тура деп Аллага миң мартабы разылыктарды айтып, китеби бар экен десе, китеби бар экен деди. Мына китеп экен, муну биз билбедик, бизге көрсөткөн жок. Токтом бар, Кара суунун архитектуранын печеттери бар, мына чертөздөр бар, мына чертөздөр бар, мына. Şuğa karabastan 23-жылы, 18-жылы alıp 21-жылы Ağustos'un ayağında sentyavrda fundament kuygan. Sentyavrdan 15'lerinde fundamenti kuyup bütkön. Oşol fundamenti kuygan baldardan da men kagaz yüzünde aldım. Mınanda kagazdı. Mana baldar oşo mana жазып berişti. Biz oşo
Kataldalı Aile Ökböt'ün 3. bölümünün Caşoğlusu Adanova Ayçürek Ece'nin fundamentin 21 yılı Ağustos ayının ahırında sentyavrın başında fundamenti koyup büttük. Kızmat akıbızga 85 bin pul aldık dep mına жазып көрсөтүп берген familiyalары бар. Ol balдар iştegenle baylaştı gele almadı. Oşonda ile bu fundament kurukanla biz suyunduk. Biz men uqqan jokmун bunun. Geçe 24 yılı aprelde Patağa gel fundamenti görüp işte anan keyin men alıp bardım, arızlardan men yazdım. Prokuraturaga arız yazdım. Prokuratura özü tekşerбей деген tergöçülörgө berdi. Tergöçüler Belek деген Rasul деген balaga berdi. Tergöçü negedir oyaga buyaga dep eme kılıp atat. Ben arxivden emeden suradım. Arxivden o bu dedim. Men özüm barıp Karasu o bul arxivge barıp Mına çeçimler, toktomlar tur ekenin gördük. Men alıp geldim. 3 egzemplar aldım. Birini emege berdim. Aliga. Belek Rasulga berdim tergöçüge. Arkasında peçetleri var. Tasdiktalgan bari emeden obul arxivden berdi. Emi biz ulu urmatlı Sadır Japarov prezidentimizge oşonda ele ulu urmatlı GKK начальнигі Камчыбек Ташиевке ukam bizden arızımızda hiç yerde hiç kavul kılıp aytat. Men 74'ke çıktım. Bırak şu ayal şu iki balanı kantip çoğaytıp, kantip, okutup, kantip nam bergenim mına geçeki 2 aydan beri sezdim. 5 enenin tamanında degeni turu ekenin men emi bildim. Şu ayal aylık albastan şu iki balanı 10'du bütürdü. 10'du bütüyle 11'de bütüyle kirpiçli zavodga iştep, kiçine akça tap, fundament satıp al, yer satıp al dep yer satıp alıştı. Biz suyunduk. Keyin top bir iki balası da top kışka pul төлödü. Gelip ustaga cıgaçka pul top üy salabız dedi. Kendi fundament sürüldü. Çoğun balası 26'ga çıktı. Kiçine balası 24'ke çıktı. Emi çındıktı biz izleyiz. Şu adamlardan fundamenti kaytar kurup versin dep biz sizlerden ulu urmatlı prezidentimiz ulu urmatlı Kamçыбек Kıdırşaевич Taşиев ukam şularga yardım berip sizlerden özüңөр карабасаңар эч ким карабай атат. Урматтуу көрүүчүлөр 74 чыккан аксакалдын жашы дагы жөн жерден чыкпаса керек. Эми бул мисалы буга чейин мисалы барбаган жерге калбаптыр. Өзү чуркап жүрүп ошол тергөөчүнүн дагы иштерин кылдым дейт. Бул эмне деген кыянатчылыкта мисалы биздин ушул билинбегени менен биздин баягы жергиликтүү бийликтин шалаакылыгы мына ошол өзүнүн элине, өзүнүн жерине, өзүнүн тургундарына болгон кайдыгер мамилеси мына ушул бүгүнкү көрсөтүүдө чагылдырып аткан турмуштан тастыкталып ачыкталып турат да. Азыр мына ушул Айчүрек эжеге чейинки бир тарыхты берейин атам да, маалыматты берип коюн атам. Мына ушул бузулуп турган фундаменттеги жерди мына ушул киши саткан экен Айчүрек эжегечи. Жердин өзүн саткан да. 200 000 сомго бааланып сатылган жер экен. Анан бул жерди бул айыл өкмөттөн алган экен. Токтомдун негизинде Каттаталдык айыл өкмөттөн алган экен, турабы? Ооба, мына Каттаталдык айыл өкмөттүн немеси бар. Сизге берген документи? Ооба. Жер 99-жылы берилген. 99-жылы. 99-жылы. Чечимдери баары картасы менен неме алган. Жана бир эле меники эмес, азыр мына турган үйлөр баары мен менен чогуу алган. Кошо алынган. Кошо алынган. Бир жылда ошо жылы алганбыз, баары чогуу тартып берген. Канча сомго саткансыз өзүңүз? 200 000ге. 200 000ге саткансыз. Ооба. Азыр эми сиздин оюңузда мисалы үчүн сиздин саткан документиңиздин негизинде сизге ишенип анан жер алып туруп анан кийин ушундай тагдырга түшүп атат эже деле ишенипчи. Болбосо ошо 200 000 сомго башка жерден деле жер алып мисалы тынчыраак жашамак да бул эже делечи. Сиздин бир көз карашыңызда муну сиз өзүңүз эми саткан адам катары сиз деле жөн турбай күрөшүп атасызбы? Ооба, мен деле эгерде бул эженин ордунда мен болуп, меники ушундай алса, мен деле ушундай немеде жүгүрүп жүрмөкмүн. Түшүнүктүү. Эми бул фундаментти сүрдүрүү боюнча мисалы сизде толугураак маалымат болсо керек. Себептен кийин эмнеге деп сурадыңыз да, турабы эже? Урматтуу көрүүчүлөр, мына бүгүнкү тагдыры ушул программада сүрөттөлүп аткан Айчүрек эже мына ушул эже.
Буга чейин эң жакын тууган аксакалдан алдык, андан Айчүрөк эжеге чейинки саткан жер ээсинен алдык. Эми Айчүрөк эже болгон деп айтып берсеңиз, мисалы, жерди алдыңыз, бизде маалымат бар, айтып берди, жерди сатып алыпсыз 200 миң сомгочу. Анан фундамент көйдүрдүңүз 85 миң сомго. Ошол усталардын билдирүүсүндө аксакал мына арай көз чарай көрсөттү. Келип туруп сүрдүргөндө сиз эмненин негизинде сүрдүрүп атасыңар, эмне болду деген сурооңузга эмне жооп берди? Сизге алдын ала эскертүү берди беле буга чейин? Мага эч кимиси эскертүү берген эмес. Фундамент куюп атканда эч кимиси келип неметкен эмес. Анан цемент куюп аткан астында бу жерге цемент куюлбасын, үй салышка мүмкүн эмес деп айткан эмес эч кимиси мага. Цемент куюлуп бүткөндөн кийин анан кийин айыл башчы келип анан токтоптур. Фундаментин токтоптур, дубалын тургузбай деди. Анан кийин эмнеге десем, бул жак неме болсун, анан кийин куя бересиң деп. Эмне болсун? Трансформация болсун. Ошондой болсун, анан куя бересиң деп ошент ура бересиң деп ошентти. Анан ошону күтүп турдум. Күтүп турсам да анан кийин эле 23-жылы кайранан кийин келип сүрдү. Неге ушундай болот деп атпай элеңиз дедим. Десем анан кийин эми неме болбой калды, болбойт, бу жакка неме кылбасак болбойт деп ошентип буздуруп берди. Анан мен бир эле меники ушундай болуп калабы дедим. Баала атаранда бардык үйлөр бар го. Мындай да эже. Эмне мындай бир тоскоолдук жараттыр да, мына ушул жерди бузуп салганга эмне тоскоолдук жараттыр? Же бул жерде бирөөнүн огородуна кирип кеткенсизби, же бир жолго чыгып кеткенсизби дейин десек, бирок жолдун деле көлөмү ушул кошуналар салганчалыктай эле аймакта жайгашып турат да. Мисалы үчүн мен эгерде сиздин мына нерге салганыңызда, анда биз деле ойлонмокпуз да, мисалы үчүнчү. Бирок жолдон тротуардын деле орундугу бар экен да. Эми бул урматтуу көрүүчүлөр, бул жол айыл ичиндеги жолдор. Бул эч кандай биз стандартка жооп бербеген деле жол болушу мүмкүн, балким. Ген план дейби, башка план дейби, бирок айыл ичиндеги жолдор дээрлик 100%га бардык Кыргызстандын элеттеринде ушундай эле абалда турат. Анан эми Айчүрөк эженин жери мыйзамсыз дейин десек, арай көз чарай биз келип мына факты менен көрүп атабыз. Мисалы, ушуга улай чок алган жерлерге жакшынакай эле үйлөр салынып, жакшынакай эле турмуш кетип атат экен. Болгондо келип бир жесир аял экен. Өзү дагы мисалы турабы? Эки баланын энеси эч жерде иштебеген, пособие да албаган. Мына ушуга күйүп атат аксакал. Бир пособие алып бакса дагы бир канаттанмакпыз дейт да. Пособиясыз эле өзү баккан ушу 26-га чыккан бири, 27-ге чыккан экинчиси, ушул балдардын энеси бүгүнкү күндө мына ушундай турмушка келип кептелип калган учур экен. Эч кандай бул жерде биздин деле мисалы көз багыбызда, муну канчалык мыйзамдуу экендигин атайын адистер тасыкташаттыр. Бирок эч кандай эч бирөөнүн огородун тепселеп кеткен эмес. Ушунун эле каптал жагында мондай эле үйлөр дагы турат, жакшынакай болуп эле. Ушул эндеш дагы мындай бир эч кандай бир биз бул учурдан мыйзамсыз аймакты көрбөй турган учурубуз. Анан кимдерге барып даттандыңыз анан ошентип? Анан бирөө жарымга айттыңызбы? Айттым. Айыл өкмөткө бардым. Айыл өкмөткө барсам, туруп туруң өзү ажыратып беребиз деп ошентти. Ошо ойдон анан кийинки жылы эле анан ол кеткенден кийин ушу неме болуп калды. Сүрдүрүлдү. Трактор менен келип буза баштады анан. Трактор менен келип буза баштады. Мен өзүм ылдыйт алем. Анан бузса мейли деп анан кетип калдыңызбы сиз унчукпай эле? Мейли деп ыйлап эле кеттим, не кылам анан? Оорукчан болуп калды, мына азыр ооруп атат. Ошо азыр мен ооруп атам. Ушунун немеси боюнча давлениям болуп калдым. Бир балам немеси эмге ушунча кетип атса, ар жерде жашап жүрдүм. Эми фундамент куюп, эми үй салам деп атканда балдарым чоңоюп эми иштеп, кол арага жарап калганда. Мен эми ушинтип калса анан кийин ичим туз кайганда ачышат экен да. Мен деле ушул жерде карап туруп, ушул мына тагам, бир туган тагам болот, ушул барды. Биз билгенибиз жок. Бар ушундай жен, анабы тагаңын жерин сүрдүрүп бериптир. Ушуга бир чара колдонойлу, бир барып, бир жардам кылып, бир кошо жүрөлү, асимби деди, жүрүп келдик. Мен мурунан бир көрүп кеттим эле, эми азыр дагы келдик. Мына ушунча элдин көзүнчө мына коңшулары турат. Тегеле мыйзам бузган жер жок көрүнүп турат бардыгы. Бул аялды карап кой. Мына келип ушу окшогон жетим жесирди эле желкелеп эле ушу жерге кага береби. Кайта буга айыл өкмөт деген. Бу жерде айыл
elbaşı degenler. Bularga jardam bergendin orduna kelip anan zorgo kurup atkan fundamentin talkalap taşasa kim günölü buga. Mına men şunu görüp turasım. Men dele ilep atam. Mesela mına şu iki balаны 26'ga çıkıp men bir som pul bergenim jok mına şu. Men bir tugan jeni olamın. Uşu baldardı şu rezege jetkirip işlerde iştebe işler salbay. Şu men azır rahmat aytıp oturam. Men çındığında bunday neme koşulgany meselem çındığında. Mına hem özünüzler eli jurt tugan uruktar, mına kolu komuşular. Görüp turasыңар mına şu жердешиңердин акыбалын. Mına oşada, mına kolu komuşular turat. Bunun bir jakşılap çara koldonuş gerek da buga bir. Айыл башчы келди келбедиби? Anan keyin menin daha bir gayrılarım şu taşıyıp inim köp yerde işiңерди ilgeri bolsun mına prezident menen işti jakşı alıp barıp үлгүлүү işlerdi көрсөтүp atasыңар. Mına şunda yetim jesirlerdi koldoого hareket kılmaçı sizlerden suranıç. Ötünüp suranıç. Men azı yaşım 77'ge çıktım men hazır. Day Taalam şu sizlerдің işiңер ilgeri bolsun, daim жүзүңөр жарык болсун, ушундай кембагалдарга, ушундай адамдарга жардамыңарды көрсөтүшкө мен суранып кетем силерден. Ошо фундамент куюп атканда 5-6 бала иштеп атканын көргөмүн. Анан кечээ жак күздө болуп калдым, бузуп кетти деп. Аны ойлонуп калдым, бечара, ушу бечараныкын бузабы. Башка адамдар кандай иштерди кылып атат, алардыкы менен бузбайт. Ушунукун бузабы деп өзүмчө ойлонуп калдым. Бир көчөдө турган кошуналарынан болом. Анан ушул жерди алганыбызга бир топ жыл болду, бардыбыз, чогуу эле алганбыз. Мен жерди алардан мурда бул жердин статусун билиш үчүн архитектурага барып, форма 4 деген болот да. Форма 4тө ар бир жердин өзүнүн статусу белгиленет да. Караганда бул жерге эч кандай чектөө коюлган эмес. Анан өзгөчө кырдаалдар министрлигинде 11-беренесинде бул жер айыл чарба багытындагы жер болуп өздөштүргөнгө алакандай жер. Биздин капиталдык айыл өкмөтү абдан жер кенен жер да. Ушул бир 10 сотукка жетпеген жерге мурду бүткөн жок да. Ушул жерге айыл багытында бир нерсе өздөштүрөйүн деген. Келип туруп азыр моунда болот да, кайсы күчү жокту күчтүүлөр басмырлаган маалды кайталагандай болуп атышат да. Анан ошо архитектурадан келиптир, госресурстан келиптир. Бул жака биздики мына жайлоо жер болгон үчүн кымыз искенле келишет. Бирөөнүн маселесин чечкени келишпейт. Келгенден кийин формат 4 ала келип, айыл башчыга айтпайбы, айыл башчы мына кара, бул формат 4тө бул жердин багыты турак жай курууга белгиленген жер деп. Бул келинге айттыр, трансформация болгондон кийин деп. Кантип эле ушунча үйдүн ортосунан бир эле жерди трансформация киргизбейт да, башкаларына трансформация же башкалар бар же тууган уругу болобу алардын жогорку дистанцияда иштегендердин. Анан эми бул жердин моралдык, материалдык чыгымдары эмне болуп кетип атат? Мына былтыр үй салам деп аракет кылган эле. Былтыр 5 сомго ала турган курулуш материалдары бүгүн 10 сом, 15 сом болуп калды. Эми мындай жөнөкөй тил менен айтканда бул аялды, жесир аялды материалдык чыгымга түртүп атышат да. Айыл чарба адиси келиптир, мына оорукчан болуп калыптыр. Андай кылбаш керек болчу. Бул жерде бир башкача кызыкчылыктар орун алгандай өңүт калтырып атат да бизге. Келип ушу бул аял эч жака чуркай албайт дегендей мамиле жасап атышат да. Бул жеңебиз жашыбыздан билебиз, бирге алганбыз, баарыбыз чектерди бирге алганбыз. Айдын ортосунан эле ушу жеңебиздики мыйзамсыз болуп чыгып калыптыр. Биз баардыгыбыз айыл боюнча, эл боюнча жүрөгүбүз ыйлап турат азыр. Бул жеңебиздин турмушу оор, кыйын, балдары жаш калган, атасы өтүп кеткен. Эптеп тиричилик кылып, бирөөлөрдүн уюн саап, сүтүн сатып, каймагын сатып, зорго тиричилик кылчу эле. Үйү жок, квартирада турат. Дагы эле квартирада турат. Азыр оорукчан, көчөдөгөр боорубуз ачыйт, жүрөгүбүз ыйлайт. Ушуга президентибиз Садыр Жапаровго, Канатбек Ташиевге кайрылып кетет элек. Ушуга окшогон жетим жеширлерге жардам берип, ушул фундаменттин кайра кайтарып тургузуп беришиңерди суранабыз. Биз дагы эл дагы жөн карап турабыз, биз дагы жардам беребиз. Ошондорду карап коюшуңарга, силерден айылдын катарында айыл элибиз
көптөн көп суранып кетет. Мына ушул жерди эми келип ушул жерге эме кылды да, булар алы жеткен ушул болду да. Өзү бул бузуп коюш неме бир пастык эле, буну куруш канча болду? Бул баласы менен топтогон кичине акчасын зорго куюп, бечара сүйүнүп, ушуну куюп алдым, эми үй салам деп ушинтип турганда мындай кылып бузуп кетишти. Ушу туура эмес да. Анан биз аялдык жактан ыйлап, ушуну бузуп кетишти. Биз баардыгыбыз угуп алып деле биз чындап жаман болдук да. Эми чоңдор деле угуп аткан болсо, ушуну эме кылып жакшына кылып чечип берсин, куруп берсин, жакшынакай кылып. Илан болсо үстү менен куруп берсе ham жарашат. Мына караңыздар, азыр мына 1 жыл, 1,5 жылдын ичинде мондай фундаментти өзүңүздөр көрүп атасыздар. Эми буну көрсөтүп дагы айтканга туура келип атат. Буну кайра восстановление же болбосо өзүнүн ордуна коюу үчүн дагы бир топ акча кетет. Аксакалдар айтып атат. Ошол мезгилдеги 1 килограмм мисалы цементтин баасы мисалы үчүн айтып атам. Мисалы 5 сом боло турган болсо азыр 15 сомго чыкты депчи. Арматуранын баасын айтпай эле коюңуз. Курулуш материалдары таптакыр мисалы үчүн кымбаттап баратат жылдан жылгачы. Эже бир жакшынакай кылып туруп ушул бала чакасына өзүнүн балдары менен кошо жебей ичпей тишинин кирин соруп ушундай акча топтоп, эми акча топтогондо эми миллион топтоду дейсиздер. Ушул фундаментке пайдабалга ылайыктуу акча топтоп, анан калганын да Кудайдан сурап, кошуналардан сурап, бир үстүмө бир ушу кепедей болсо да үй куруп алайын деп жасаган аракетим мынтип талкаланып жатат. Бул фундаментте болгон талкаланган Айчүрөк эженин тагдыры бүгүнкү программада чагылдырылып атат. Урматтуу жергиликтүү бийлик, урматтуу Катта Талдык айыл өкмөтүнүн башчысы, жаңы келдиңизби же мурда иштеп кеткендерби ушул ишбиге программасынын эфирин көрүп аткан болсоңуздар, мына ушул программа аркылуу ушул ишти тергөө алган тергөөчүлөр, укук коргоо органдары да көрүп аткан болсо, мен дагы ушул Айчүрөк эженин атынан кайрыламын. Ушул маселеге укуктук жактан баа берип, туура чечим кабыл алып коюңуздарды. Албетте биз азыркы учурдагы айыл өкмөттүн эми жаңы болобу, эски болобу, кече келди, бүгүн келди, бирок эжеге мындан ары кандай жардамдарга барарын, кандай кадамдарга барарын дагы анын да маалыматын алып сиздерге беребиз. Кандай болгон күндө дагы мисалы азыр 2 баласы менен таралаган Айчүрөк эженин тагдыры өзү курган пайдыбалдын тагдырындай болуп турган чагы. Эгерде архивдик документтер чыккан болсо, бизге арыз менен кайрысаңыз кезексиз эле карап, мен өзүм жеке көзөмөлүм алып, колдон келген жардамды беребиз. Бул жерде 2 түрдүү жардам бере алабыз. Эгерде жайыт жеринде болуп баратып, ошентип баштапкы документациясы чыкканы менен, категориясы жайыттан чыгып калса, бул мунапыска, жер мунапысы жөнүндө мыйзамдын негизинде жасалып кетиши мүмкүн. Анан жок, турак жай категориясынан чыгып калган болсо, ал жөнүндө дагы өзүнчө кабинеттин токтому бар. Аны менен жардам берсек болот да. Мындайча айтканда, карабай койбойбуз да, жардам берсек болот. Айыл чарба багытындагы жерлерди трансформациялоо боюнча кошо катар алган кошуналар бул нерсени тактап берип атат да, далил катары айтып берип атат да. Баары чогулушканда, эми кызык жери мына ушул чыккан токтом менен ушул документтер ошол катара тизилген кошуналарга баарына чогуу берилген. Анан кечегидеги бул жердин бузулушуна эмне негиз деп сурасам, бул жер айыл чарбасын керектүү жер болгон, жарактуу жер болуп чыкты дегенде биз сиздер өзүңүз барып көргөнсүзбү ошол жерде? Барып көрсөңүз, эми мисалы мен журналист катары ошол 6 соттук жерди айыл чарба багытында деп бергендин өзү уят нерсе деп эсептедим. Сиз мисалы мына ушул биздин сурообуздан кийин жакын эле турат экенсиздер, мына ушул айылга делечи, мисалы өзүңүздүн айлаймаңыз да барып карап көрсөңүз, ушуга мына жардам берем деп атасыз. Сизге биринчиден чоң рахмат. Баягы биздин деле маданияттуу түз сурообузга мына конкреттүү жоопторду берип атасыз да. Биз сизге жардам берет деген чоң үмүт бар. Ал эженин деле ыйы, бул аксакалдардын көз жашы, айыл элинин ар бир кыймыл аракети сиз аркылуу, сиздин жүрөгүңүз аркылуу өтүп аткан чак азыр турабы. Анан кайсыл себептен буну беренем, тергөөчү айтыптыр, бул иш боюнча кечеде бир тергөөчү менен сүйлөшкөн экен аксакал. Аз эле убакытта кайра калыбыга келтирүү иштери жүрөт деп айтыптыр да. Бирок кайра барып сураса, чал менен кичине келимдүү айтыша түшүптүр. Иш созуктурулуп кетет окшойт деп булар сарсанада.
сиздин оюңуз боюнча кайсы күндөр буга аракет кылып бир конкреттүү чечимдерди кабыл аласыз? Мен азыр эле сиздин документтериңизди алып көрөйүн, аксакал. Анан кийин жеринде мен эртең менен барам. Өзүмө тийиштүү адистеримди алып алып, бул жерде эми биз тинтек айыл өкмөтү, кадастр менен архитектурдан бирден киши алабыз да. Комплекстүү каралат. Ошолордун баардыгын мен эртеге барып көрөйүн дагы жеринде. Ошол документацияңыз туура келип бараткан болсо, жер туура келип бараткан болсо, карап отурбайбыз, жардам беребиз. Бир топ кишинин документациясын бүткөрүп берип атабыз да. Эми мисалы үчүн мындай айтканда Мунапс дегенде бул 21-жылы сентябрда эме болуп атат, фундамент куюлуп атат. Бете Садыр Жапаровдун Мунапсына илешет, мындайча тескерисинен айтканымда. Факты мына бар. Мына эмеден алып келдим мен, обул архивде мына кагазды алып келдим. Кара. Обул архивде да барды. Мына кагазды бердим, мына печаты менен бердим. Баары. Ана мо токтом турат, мен көрдүм азыр. Оригинал экен. 2099-жылы 14 январда чыгыптыр. Архив берип атат. Токтом бар экен. Ошол буздурардан алдын көрсөтүлдү беле? Көрсөтүлгөндө бул буна ана чет өзлөрдөн бир жасалмады деп атат. Ким жасап алды? Печатты кимне? Мен өзүм жазып бастым. Бирөөгө жер керек экен, значит. Айыл башчы өзү эме кылып атат. Мындай да, биз мырза мындай болуп атат да. Сиз өзүңүз барып көргөндөн кийин элечи, бул тез эле чечимге келесиз да. Тез элечи мындай карап туруп элечи, эми бул боюнча сизде мисалы тажрыйба деле бар, мисалы бул боюнча сиздин жетиштүү, тийиштүү кеңеш бере турган адамдарыңыз эле толтуруп. Буну азыр мына кагаз да бул. Өзүңүз айткандайчы, кагаз да мына азыр мисалы документтердин баардыгы кагаз, керектүү, анан далилдүү кагаздар да. Сиз ошол жерге баргандан кийин элечи мен ушинтип ойлойм сиздичи. Болду эми кой муну уят нерсе, муну чечип коюш керек экен. Мен болбойт. Эми ал жерчи мисалы бир жана айыл жарба жерге керектүү же бир жайыт жери дегенге деле ылайыктуу тоонун түбү экен да, мындай айтканда жана бир 7 соттуктун тегерегинде го дейм. 12 сотук деп берген. Мейли 12 сотук болсун мейли. Бирок эми ал мен сиз баргандан кийин Кудайым буйруса бул нерсени ошол эле күнү чечип берет деп ойлойм. Аксакал, мен жоопкерчиликти алып берейин. Мен колдон келген аракетим кылып сизге жардам берейин. Бирок мыйзамдын чегинде. Мыйзам чегинде болгондо мына мекан 21-жылы августта куюлуп атат. Мен усталардан кагаз алдым, кашыналардан кагаз алдым. Төрттүк. Мына усталардан тастыктап атат, мына. Мунапсга илешет, эгерде захват земли болгондо дагы. Неге күйөм мен? Ошого күйөм. Бир жетим, эки баланы жетим чоңойтуп барынан сура. Мен бүгүн айттым, мен разымын. Сен ушундай акыбалда 11-де бүтүрүп ушу балдар кирпичти завод иштеп, айлык таап ушу үй салып атат. Элден жардам сураган жок, акча сураган жок. Мына башка айыл өкмөттөрдө телевизордон көргөндөрдү сакалдуу арабай терген адамга үй салып берди. Булар тапкан эмесин сүрүп таштады. Айыл башчың акмак, айыл башчыны алмаштырыш керек, мен сага мындай эле айтамын. Аксакал, сиздин күйүп турганыңызды билип атам. Биз буйруса, сен жаңысы мен билем. Мен сиздерди күйгүзбөйм. Жардам беремин, Кудай кааласа. Замың өлгөн, замың. Эми мындай. Жеке жака өтпөйлү го. Бул айыл өкмөт башчы жаңы бул мен буда айып жок. Өзүнүн сөзүн берип атат. Анан азыр мисалы мына кадр реформасы дагы аябай мына тыкыр жүрүп аткандыгына байланыштуу мына айыл өкмөт башчыңыздар бул милдетти алыштагы оңой нерсе эмес да. Азыр мисалы карап туруп мен өзүм чечип берем деп атат. Мына биздин мамлекеттик каналдын эфиринен турабы? Кудай болсо чечилет деген ойдобуз. Болгон күчүм салып мыйзамдын чегинде, бирок айтып коеюн. Мыйзам чегинде аракет кылып сизге жардамды бергенге даярмын. Эртеге саар барам. Местасында көрүп ошол жерде сүйлөшөбүз. Керектүү, тийиштүү документациясыны калганын мен өзүм чогултуп берем. Урматтуу көрүүчүлөр, Швейга программасы мына Ката Талдык айыл өкмөт башчысы менен мына арай көз чарап отуруп, ийрип отуруп түз кеңештик. Мынакей азыр мына айткан сөздөрүнө биз 100% ишенип турабыз. Себеп дегенде биз деле барганга чейин арызды окуганда биз деле ара чолоо ойдо болгонбуз. Бирок баргандан кийин биз бул нерсени балким азыркы жаңы келген айыл өкмөт өзү келип басып келсе деле буну дароо чечмек экен деген ойдо калдык. Ошол жерден деле буга чейинки айыл өкмөттөрдүн канчалык деңгээлде кылып кеткендерине биз маани бербейбиз. Бирок мына азыркы мыйзамсыз же мыйзамдуу документтерди азыркы айыл өкмөт башчысы өз милдетине алып, Кудай буйруса эртеңден баштап өзүм барып кабар алып чечип бергенге аракет кылайын деди. Бирок чечип берет деген үмүттөбүз. Эженин тагдыры оор, талкаланган ошол таштай болуп талкаланган пайдубалы фундаменти
Кудай буюрса биз ниет кылалы айыл өкмөт башчысы менен бирге кайра ушул эфирди жаңыртып тартып ошо чечилген маселени дагы бир даңктайбыз деген ниеттебиз. Швега программасы жыйынтыкталды. Кийинки жумадан жолукканга чейин эсен туруңуздар. Аксакал, мен жоопкерчиликти алып берейин. Мен колдон келген аракетим кылып сизге жардам берейин. Бирок мыйзамдын чегинде. Мыйзам чегинде